Урматтуу төрага, мынакей өзүңүзгө маалым болгондой, биринчи күнү социалдык саясат боюнча комитеттин жыйыны аягына чыккан жок. Буга түздөн түз себепкер болгон ушу министрдин кабинетинин орун басары себепкер болду. Соцкомитеттин жыйынында мамлекеттик жөлөк пул маселеси каралып жатса, бул маселе мага тиешелүү эмес деп демонстративно чыгып кеткени бул ошо комитеттин ишин, комитеттин өкүлүн, комитеттеги отурган ошо өкмөттүн өкүлдөрүн өзүнүн теңине албастыгын билдирет. Мындан сырткары мамлекеттик кызматкерлердин этикасын сактанбастан депутаттар менен карама-каршы айтышып парламенттин абройуна шек келтирип жатат. Ар дайым ушу эки бийликтин ортосунда ызычуу салып келгени бул кишинин эң негизги максатындай көрүнөт да. Социалдык маселелерди чечпейби, толгон токой маселе бар да бүгүнкү күндө. Маселе чечкендин ордунда парламент депутаттарга асылып, парламентке шек келтирип жүрөт. Ошондон улам, урматтуу төрага, мен сизге кайрылат элем. Парламент бул көз карансыз мамлекеттик орган. Ушул принципти сактап калуу максатында ошондой эле кабмин менен парламенттин ортосундагы карама-каршы иштерди токтотуу максатында мен бул кишинин маселесин жогорку кеңештин жыйынында кароону сунуштайм сизге. Анткени бул киши буга чейин да жогорку кеңештин алдында кечирим сураганына карабастыктан дагы деле бүгүнкү күндө ушу эки бийликтин ортосунда кыпчылып туура эмес иштерди алып барып жатат да. Ошондон улам, Нурланбек Тургунбекович, парламенттин аброюн коргоо бул сиздин түзмө-түз милдетиңиз. Мен сизден талап кылам, бул маселени өз көзөмөлүңүзгө алыңыз деп. Бул боюнча биздин фракция өзүнүн да жыйын өткөзөт. Бирок мен кечээ күнү Элибай Салык менен дагы лидер фракция катары сүйлөштүм. Бирок сизден дагы суранып кетет элек. Сиз төрага катары аны өзүнчө чакырып, кечээ күнкү болгон маселе боюнча дагы бир жыйын өткөзүп сүйлөшүп коюңуздарды биз өтүнөт элек. Рахмат. Бул көрүнүш боюнча баардыгыбыз маалымдарбыз, баардыгыбыздын маалыматыбыз бар. Албетте бул кезектеги терс көрүнүш. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басарынын мындай жүрүм туруму албетте аябай өкүнүчтүү. Бул боюнча сөзсүз чара көрүлөт. Биз сүйлөшөбүз. Өткөн жолкуда дагы акыркы эскертүү менен кечирим сураган. Эми ар ким өзүнүн жүрүш турушуна, мүнөзүнө жараша жоопкер болот. Андыктан бул маселе көз жаздымда калбайт, сөзсүз түрдө буну биз териштирип бир чечим кабыл алабыз. Берип аткан сиздин билим деңгээлин текшерүү максатында эмес, болгону эле акыркы убакыттары көрүп атасыздар, майып балдарыбыз күндөн күнгө саны көбөйүп атат, азыр 30 000 ашып кетти. Ошол майып балдар менен жөнөкөй соо балдардын айырмасы алимент алып атканда кандай болот, кайсы критерийлер менен бересиздер? Өзгөчө балдарга өзгөчө мамилеби же баардык бирдей эле берилеби? Өндүрөсүңөрбү? Эми соттун чечимине карата бирдей эле болот. Көрдүңүзбү, соттун чечимине карата эмес, бул мыйзамдын алкагында, мыйзамда каралып калганда. Айтайын дегеним, момундай болгон мыйзамга сөзсүз түрдө ушу биздин өзгөчө балдар жөнүндө дагы бир камтып кетсеңиздер болмок. Муну жөнүндө суроо берген жокмун. Ушу көпчүлүк кайрылган үчүн мына депутаттар менен чогуу биргеликте бир комиссия түзгөнбүз депутаттык. Өзгөчө балдарыбызга өзгөчө мамилели кылалы деп. Ошонун алкагында чыккан бир ор койгон бир маселе чыгып калды. Бул таштап кеткен аталар алимент төлөгөн аз келген качат экен, төлөбөйт экен. Төлөсө дагы ал алименттерди жанагыл иштеп аткан жеринен эң аз справка алып келет экен, 5 000 сом алам деп. Ошо 5 000 сомдун пайызы 30% болот экен, бир 1 000 сом берип коет экен. Жыл сайын. Вот ошондой болгон мыйзамдарды алып келсеңиздер, бул жерден колдомокпуз да. Өзүңүздүн ой пикириңизди айтып коюңузчу. Алименттеп жөнөкөй соо бала менен майып болуп ооруп калган балага канча акча каражат кетет, ошону аны эстеп көрдүңүздөр беле? Бериле жагы алганда майып балдарга бала бакчага берсең дагы 10 эсе кымбат. Дары дармегин айтпайын. Машинага жүктөгөндө өзүнчө атайын өзгөчө машина менен ташыт экен, унаалар менен. Муну баардыгы чоң каражат да. Соо балага кеткен алимент менен майып балага кеткен алимент айырмасы болуш керек да. Ошого боюнча ой пикириңизди айтып коюңузчу мага. Келечекте алып келесиңерби ушундай мыйзам же жокпу дегенде?
мен айткан маселе боюнча үзүчүсү бар болсо, анан кирешеси 11 000 сомдон ашпаса, мамлекет эсебинен адвокат жалдаганга, эми сизден жардамга укуктуу болушат, туурабы? Ооба. А бирок мага юрист катары айтсаңыздар, негизи бул туурабы? Эгер деген мамлекеттин катачылыгы болуп, бир жерге эки документ, эки эси чыгып калса, эмнеге жарандар соттошуш керек? Эмнеге жарандар өз эсебинен соттошуш керек? Айтсаңыздар. Элвира Жыргалбековна, жер кодексине ылайык жер боюнча талаш тартыш маселелер болсо, бул сотто каралып чечилет. Ал эми кызмат адамдарынын аша чапкандыгы, кызматтан же шалакылыгы болсо, алар жооп берет. Ушундай эле тартип жардам көрсөтүү биз административдик укуктар боюнча дагы берилет. Эми аны сот аныкташ керек да, ким чынында күнөө кетиргенче. Конкреттүү фактылары боюнча. Мындай болот Паева, мен сизге ушу практикасын айтып берейин, бул эми улуу трибунадан айтылып атат да парламенттенчи. Мындай болот атат практикадачы. Бизге ошондой жарандар арызданат. Мен ал катты башкы прокуратурага, укук коргоо органдарга жөнөтсөм, жоопту соттошко деп коюп атат да. А бирок күнөөлүүнү жазалабай туруп, срок давности өтүп кетти же дагы бир маселелер менен же экспертизасы тийинде чыгып калды деп, ошондо сиздерден бир ошондой маселеге деген срок давностин жоёбуз десек, кандай дейсиздер? Ошондой мыйзамды алып келсек, колдоп бересиздерби Миниюз? Эми мыйзамды жогорку кеңеш кабыл алат да, Миниюз ыйгарымдыктарын чегиде корутунду беребиз. Бирок туура көрөсүздөрбү ошону? Талдап көрүш керек эми Элвира Жыргалбековна азыр. Эми буйтуп эле ачык айтпайсыздар. Жок, эми жанагы жер маселеси жарандар болсо бизге жөнөтүңүз, биз ар бири боюнча иштеп адвокат камсыз кылып изилдеп көрөлү, анан баягы конкреттүү адамдардын фактылары боюнчачы. Анан жалпыланган маселени айтыш үчүн эми как юрист катары, эми азыр жетөө өлчөө бир кесип мыйзам алып келиш керек да, ал мыйзам деле оңой нерсе эмес да ошого. Бир маселе менен чыгып атым эле. Бизден 1-сентябрда президент, урматтуу президенттин тапшырмасы боюнча 100 мектеп деп мен шайланган округдон дагы 2 мектеп тапшырылды деп отчет беришкен. Чоргочу айылындагы Шабданов орто мектебин 1-сентябрь бүттү деп, андан кийин 1-декабрга бүтүрүп беребиз деп бүтө элек ошол мектеп. Мына жыл жаңырып баратат. Бүтө элек ошол мектеп. Бизден Нурдан Орунтаев деген ишке киришип баштагандан баштап буза баштады да бардыгычы. Эми мыйзамсыз бузуп аткандыгы жакшы. Бирок курулуп аткан мектепти да көңүл бурбай аткан өтө өкүнүчтүү болуп атат. Бүтпөй аткандыгычы. Ошого тармактуу комитетке тапшырма берип, протокол тапшырма берип, ушуну көз жумуп алып койсоңуздар. Садыр Нургожоевич, сизге бүгүн сизди бүгүн туулган күнүңүздөн куттуктайм. Ден соолук, ийгилик жана биздин элди алды карай алып баратканыңызды биз толугу менен колдойм. Ошон үчүн сизге дагы бир жолу ушул куттуктоомду кабыл алып койсоңуз.